Кийинки сөз Карамушкина Ирина Юрьевнада. Рахмат. Вот хотите вы или нет, уважаемый Өткүрбек Исабекович, но уже 2019 год войдет в новейшую историю Кыргызстана как черной, позорной страницы расправы над свободой волеизъявления граждан, которые критиковали власть за беззаконные действия. И это не нарушение. И дело не в самом экс-президенте Атамбаеве, а каким образом, попирая законы, расправились с ним, как спровоцировали и теперь судят политических оппонентов. Все это происходит благодаря бездействию Генпрокуратуры и выполнению политического заказа. Но я, конечно, не могу не удивляться, что в нашей стране сохранились остатки демократии, так как ни в одной стране мира нет, чтобы депутат под двумя статьями, по особо тяжким преступлениям, но сохраненным мандатом доверия от народа может вот так открыто критиковать и делать замечания генеральному прокурору, чьи сотрудники обвиняют меня и моих товарищей в совершении преступления, которое мы не совершали, и время придет, мы это докажем. Что все дела политически мотивированы, говорит то, что ни на одно наше заявление Генеральная прокуратура не начала досудебное производство. Например, какова судьба уголовного дела относительно прослушки экс-президента Атамбаева в офисе партии? В отношении должностных лиц Минюста за злоупотребление при внесении изменений в единый реестр юрлиц, что руководителем СДПК зарегистрировали даже не члена партии Сагынбека Абдрахманова от 7 мая 2019 года. Также наши партийцы подавали заявление о злоупотреблении экс-спикера Асылбека Жээнбекова при ратификации закона о модернизации ТЭЦ. Почему прокуратура в нарушении УПК не регистрировала по данным фактам заявления? Почему в отчете нет фактов, как и каким образом были возбуждены уголовные дела в отношении экс-президента Атамбаева, в том числе по военному штурму спецподразделением «Альфа» частной территории, где находились мирные граждане? Кстати, более 800 человек подавали заявление о том, что они пострадали от власти. Не начато ни одно уголовное дело. В связи с этим я от себя и своих избирателей выражаю вам квоту недоверия. 10 секунд. Рахмат. Поэтому, Өткүрбек Асылбекович, мы выражаем вам недоверие и требуем отставки за выборочный надзор, за нарушением прав граждан и за законами. Ирина Юрьевна, политический заказ дейт сиздин. Мен бир жагынан сиздин сурооңузга жооп берейинби, жооп бербейинби деп атам. Себеби сиз бүгүнкү күндө өзгөчө оор кылмыш иши боюнча шектүү адамсыз. Сотто сиздин ишиңиз каралып атат. Ошол шектенүүнү, кабарлоону мен сизге бергенмин. Депутатка УПКнын талабына ылайык башкы прокурор берет. Ошон үчүн сиз тараптан кандай гана жанагы сындар айтылып аткан баарын мен туура кабыл алам. Эч кандай бул жерде политический заказ дегенди мен сизге жок деп айтамын. Обыкновенный жөнөкөй укук коргоо органдары үчүн кылмышты ар кандай боек берип айтып атканыңыздар, Ирина Юрьевна, туура эмес. Жакшына мыйзамды угуп, убагында келип койсо, ушунун баары болмок эмес. Мыйзамды укпай, сыйлабастын, каалаганымды кылам дегендин натыйжасында Альфанын кызматкери каза болуп, канча адамды ыйлатып отурат. Ошонун баарын мыйзам чегинде биз жоопко тартайлы, алып келели, сурайлы десе, бир кагаздын моунча жерин тегереген, ушунча жерди алып эле ушул жерди талкуулап, интернет сайттарга ар кандай ойлорду жазып чыгарып, а могуктагы полный кагазды караган адам жок. Бүгүнкү күндө дагы чыгарып атасыңар. Элде ар кандай бөдөмүк ойлорду коюп, кылмыш иши боюнча, Ирина Юрьевна, мен сизге айтып коеюн. Сиздин жана башка сиз менен кылмышка шериктеш силердин организованный группа лицпи, баарыңыздардын кылмышыңыздар кылмыштын материалдары менен далилденген. Ошон үчүн, Ирина Юрьевна, мен сизге кабарлоону мен өзүмүн атыман кылмышты жасаган шектүү бул өзгөчө кылмышка деп билдирме, кабарлама бергем. Ошондуктан бүгүнкү күндө гособвинение, мамлекеттик айыптоо сторона, биз мыйзам чегинде сотто өзүбүздүн сиздерге тийиштүү далилдерди, тергөөдө келген далилдерди толугу менен келтирип, сиздердин күнөөңүздөрдү далилдегенге биз толук даярбыз. И ойлойм, мен мыйзам чегинде сот тарабынан чечим кабыл алынат. Сиз айтып аткан баардык кайрылуулар боюнча 88-95 кайрылуу дейт. Ал боюнча текшерүү жүргүзүлгөн. Ал боюнча да военный прокуратура текшергенде ар кандай интернет сайттарга прокуратура кызматкерлери кысым кылып атат деп чыкты. Ким чыгарганын билбейм. Кайрылуучулар, алардын ичине арыз жазгандары жарымы мен билбеймин, жарымына сүттү кымбаттатканга, сууну арзандатканга деп кол коюлган деп көрсөтмө беришти тергөөдө. Калган кээ бирлери менин колум эмес деп берди. Ооба, билип туруп кол койгондор да бар арасында. Ошонун баары тийиштүү райондук милицияга жөнөтүлгөн, иштер ичинен чыгарып бөлүнүп алынып. Ар бир кайрылуу өзүнчө калып калган жери жок, Ирина Юрьевна. Анчалык беспредел кылып, биз кааласа каттап, каалабаса каттабаган, андайга жол бербейм мен. Мыйзам чегинде.